Аллах Таала бул аятта айтып атат: чынында, чыныгы момундар кимдер дейт? Алар эгерде Аллах Таала алардын жанында, Аллах Таала эскерилсе, Аллахты эскерсе, Аллах Тааланы улуктаса, алардын жүрөктөрү жибиген адамдар дейт. Чыныгы момундар эмне? Аллах Тааланы эскергенде алардын жүрөктөрү жибийт дейт. Эгерде аларга Аллахтын аяттары окулган болсо, Куран аяттары окулган болсо, анда алардын ыймандары көтөрүлөт дейт. Жана алар эмне? Аллах Таалага тобокел жалган, Аллах Таалага гана, өздөрүнүн Раббыларына тобокел кылуучулар деди. Бул аятта Аллах Таала үч сыпатты айтып атат. Биринчи эмне? Аллахты эскергенде момундардын чыныгы сыпаттары: Аллахты эскергенде алардын жүрөктөрү жибийт дейт. Экинчиден эмне? Аларга Куран аяттары окулган болсо, алардын ыймандары көтөрүлөт деди. Бул аятта дагы бир нече пайдалар бар. Эмне? Ахли сүнна ва жамааттын акыйдасына далил боло турган нерселер: ыйман деген бул азайып, көбөйүп турат экендигине. Аллах Таала бул аятта ачык айтып атат: эгерде аларга аяттар окулса, эмне? Ыймандары көтөрүлөт дейт. Ар бир көтөрүлгөн нерсе түшүүнү да кабыл кылат, азаюуну кабыл кылуучу нерселер.